Аялдын эң чоң катасы күйөөм өзү түшүнүш керек, түшүнүп алсын, билип алсын дегени да. Ал кантип түшүнсүн? Көп эркектер түзмө түз, ачык, бетме бет сүйлөшөт. Эмне үчүн эркек эркек менен көп учурда урушуп кетет? Бири бириге бетме бет айтышат, бетме бет разборлор болот. Ошондо эле ясно болуш керек. Аял кишинин мындай кээде үстүрттөн баягы хикмат, баягыдакай нерселерди түшүнбөйт эркек киши. Ошондуктан ачык түрдө айтыш керек: могу нерсең жагат, могу нерсең жакпайт, мындай кылышың керек, могу кылбашың керек деп ачык түрдө айтыш керек. Бул төшөк маселеси да керек болсо, мындай ыкма жакпайт, мындай ыкма жагат деп аял киши айтыш керек. Айтпаса, эркек киши түшүнбөйт муну. Урматтуу эже карындашым, эч качан эриңиз түшүнбөйт сизди. Баягы намек кылгандарыңыз, баягыдакай айткандарыңыз аны түшүнбөйт. Ошон үчүн ачык түрдө айтыш керек. Өзү билиш керек эле, түшүнүш керек эле. Мындай жомокко ишенбеңиздер, мындай нерсе жок. Ал эмне, ол бакшы беле? Ал көзү ачык беле? Ал келечекти биле беле? Жок. Ошондуктан айтарым, ачык түрдө, ачык болуш керек. Күйөөңүзгө ачылбасаңыз, кимге ачыласыз? Ичиңиздеги айтып, дарт проблемаларыңызды айтып, ачык дасторкон кылып, алдыга жайга жайып коюшуңуз керек, бүт сухофруктусун кошуп. А ошондой экен, тартынбаңыз, уялбаңыз, айтыңыз, деңиз.